Ассаламу алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы кандайсыздар Бүгін біз сіздерге тез кабардын бұл шығарылышында кара телман 2 айылынан сатыла турган 4 сотук жер тилкесиндеги эки временкасы бар жана қошынша чоң үйдүн фундаменти бар үйді тартып көрсөтөбүз анда назар салыңыздар сіздерге дарегин толық түшүндүрө кетейин ош тараптан келген болсоңуздар Телман 2 айылына кирип келесіздер. Жолдың оң тарабында жайгашкан өзүңүздөр білесіздер. улуу ата мекендик согуштун ардагери абдикаримов маканбай ажы атындагы көчөгө киресиздер тактап айтканда бесанур маркетин білсеңіздер керек ушул маркеттин капталындагы ушул жолдон түз бара бересіздер. жолдон сіздерге даректи түшүндүрөбүз алты көчө бар бешинчи көчөдөн оңға буруласыздар мындан дальше кетсеңиздер буюрса кара шары шаары базарына кирип барасыздар урматтуу достор жанагы сатыла турган временкалуу фундаменти бар жердин өзүнө келип жеттик андыктан жанагы биз көрсөткөн көчө менен түз келгениңиздерден кийин негизи алты көчө экен бешинчи көчөдөн оң тарапка бурулуп элүү метрдей жүрүп отурсаңыздар мына ушул жыйырма бешинчи даректеги чакан временкалуу фундаменти бар 4 сотық жер тилкесине келесиздер мына айланасы тосулган дарбазалуу үйдү жолуктурасыздар достор анын бет маңдайында мына ушундай бош жатқан бедеси бар талдар эгилген жерди болжолдоп келе бересиздер туугандар ээси башка аймакта болгондугуна байланыштуу ал берген аманат маалыматтарды сіздерге бир четинен өзім тааныштырып айтып берейин калган так маалыматтарды телефон номерлер камтылат ошол телефон номерлерге чалып толық маалымат алсаңыздар болот анда жүрүңүздөр ә, көчө тараптагы түзүлгөн шарттарды дагы бир катар айтып өтөйүн екі эки айылыны жакшы билесиздер мына ушундай стандарт бетон столбалар тургузулган светтер келген ә, интернет кабелдери тартылған достор ә, таза суулары бар азыр эми центр жерде турат экенбиз жыйырма метр нары жүрсөңүздөр мына ушул крантка барасыздар бул жерден суу чыгат достор бул жерде дагы бар отуз метр нары барсаңыздар мына крантка барат экенсиздер кыскасын айтканда таза сууга жакын экенсиздер жүрүңүздөр ох бул жака ачылат турбайбы жүрүңүздөр эми сиздерге тааныштыралы бул жакта сапаттуу куюлган чоң үйдүн фундаменти бар экен а бул жакта эки бөлмөлүү временка Өз айтып тургандай эле убактылуу жашап тұрғанға болот Ақырын, ақырын темп менен мына чоң үйдүн құрылысын баштай бересиздер ана бул жакта жашай бересиздер уста болса, уста ушул жакта түнөй берет иштей берет дегендей а жақта болса, болсо қанасы, айланасы пескоблоктор менен тосулган мына өзүңүздөр көрүп турасыздар анда сіздерге ушул фундамент бойынша маалымат берейін. Узын турасы 14 төрткө жети екен. Бұл жақтан қот боло тұрған болсо узун коридор зал а бул жакты кааласаңыздар экиге бөліп, кааласаңыздар ушул бойдон чоң бір бөлмө қылып койсоңуздар болады. кааласаңыздар екі кабаттагы көтөрсөңүздөр болады. Себебі мұның астында пазушкалар жарым метр кирген бейіктіге бейік екен өзіңіздер көріп тұрасыздар. астын подвал қылып пайдаланасыздар наркы четтеги мына ушул сырттан киргендеги гараж деп эсептелинет гаражга атайын сапаттуу бир аз казып дагын үстүнө кошуп дагы кыла бересиздер достор кыскасын айтканда бул жак гараж ээсинин айтымына караганда бул фундаменттин куюлганына бир он жылдан ашып калыптыр бирок сапаттуу сапаттуу өзбекстандан он беш адам келип тынбай жакшы сапаттуу кылып иштеп кетишкен экен аны баса белгілеп айт деген ошончо жыл өтсө дагы карасаңыздар бир дагы жеринен жанагындай ә... жарака кеткен эмес жакшы сапаттуу куюлган жүрүңүздөр эми достор үйдүн ичине временканын ичине кирип сиздерге маалыматтарды берели анан эми сырттан бул жерден кирип салат жанагындай подвалдарда сактай турган жер төлөөдө сактай турган каражаттарды сактасаңыздар болот салат вареньеларды ушул жака сактайсыздар ход бар киргенге кана бисмиллях бул кире бериш кире бериш жери азыр эми убактылуу ә, кухня кылып пайдаланып турган экен бул жерде азыр эми квартиранттар жашап жатыптыр асты пол жылуулугу жылуу утепления ә, болгон жогору жака потолоккок көз сала турган болсок эмдев каражаттары менен ушундай жасалгаланган тушку бөлмөдөн кирип сиздерге көрсөтүп берели бул өзү ата энелер жол тараптан жана бұл тараптан екі жерден айнек терезелері орнотулган коопсуздук үчүн мына ушундай темир тосмолор дагы тосулган достор ууру кирбейт же андай мындай кыскасы коопсуздук жакшы сакталган Ө, бұл төрт жарымға, жарымға төрт Бұл жан менен ошондой төрт жарымға төрт бір комнат экен андан чыгып сиздер залға баш багасыздар бул зал конок бөлмөсү бұл деле бир алтыга үч жарым чыгып калат сафиттер орду каралган сафиттердин орду каралыптыр тепкич тепкич -теп -теп болуп туруп эм каражаттары менен мына ушундай ә, Ә, жол тараптан жана күн чыгыш тараптан мына ушундай ә, темир тосмолуу жыгач айнек терезелер орун алыптыр асты пол мына өзүңүздөр көрүп турасыздар баасын айтайын эми туугандар баасы отуз тогуз миң доллар кеми бар алмашуу жолдор же бөлүп төлөө мөөнөттөрүн ә, сурабай калыптырбыз бирок нак акчага сатылат дегендей кылып айтып аткан сунушуңуздар болсо ээси менен биргеликте ушу чалып түз байланыш аркылуу сүйлөшүп байланышсаңыздар болот биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык болгонду болгондой бүт баардыгын айтканга аракет кылдык өзүңүздөр билесиздер тельман екі жолго жакын қарасу базарында иштеген соодагерлер урматтуу достор эгерде сиздер ошол кара суу базарына жакын жерден ушундай үй издеп жаткан болсоңуздар же жер издеп жаткан болсоңуздар анда чамдаңыздар базарга жакын түз эле чыгып барсаңыздар базарга кирип барасыздар склад кылып пайдаланасыздар өзіңіздер жашайсыздар қысқасын айтқанда көп тармақты. Су-светтері келген шарттар бар Мечет мектеп балабақшалар бар 300 жүз метр нары жүрсөңүздөр тельман айылы тельман айылында баардыгы бар достар мектеп балабақшалар Біз ана бұл бул чыгарылышты жыйынтыктадык туугандар сиздерге насип кылсын алыңыздар иштетиңиздер берсін достар